Мына көп учурда «жаштар биздин келечегибиз» деп көп айтабыз да. Мен ошол эле 30-40 жыл мектепте иштеген мугалимдерге жана мектепти 10, 15, 20 жыл бүтүп кеткен жаштарга баардыгына кайталат элем. Мына жыл сайын сиздер «биздин ынтымагыбыз» деп мектебиңиздерге белек бересиздер да. Андан көрө азыр окуу жылы башталганда сиз ушул жаштарга, өспүрүмдөргө эң керектүү алты китептен турган наборду алып берсеңиздер, аябай чоң соопко калмаксыз. Анткени бул китептерде кантип ар бир адам тест аркылуу өзүнүн күчтүү тараптарын таап, туура максатты коюп, убакытын туура үнөмдөп, элдин алдынан сүрдөнбөй сүйлөп, айлана чөйрө менен туура мамиле түзгөндү үйрөнөт да. Андан көрө ушул ынтымактар чогулуп туруп, өзүңүздөрдүн мектептериңизге 100, 200, 300 набор алып берип койсоңуздар, сиз дагы ушул өлкөбүздүн келечегине түзүүгө абдан чоң салым кыласыздар да. Анда эмесе бул сунушту колдоном десеңиздер, мына бул WhatsApp номерди жазып койдум. Ушул жака кайрылып, китеп наборлорун алып, жаштарыңыздарга чоң салым кылыңыздар. Жолукканга чейин.